Анжелика казак сүйгөндө. Кыргыз эстрада ырчысы Анжелика казак ырчысы Нурлан Жумагалинин Дубайда аттуу ырынын клибине тартылып, анын жарык көргөндүгү тууралуу Инстаграм баракчасына маалымдаган. Кыргыз кызына ашык болуп ыр чыгарган бул ырдын авторуна жана аткаруучусуна ыраазычылык. Дубайда тартылган клипти толугу менен менин каналыман дагы көрсөңүздөр болот, деп жазылат билдирүүдө. Ал эми ырчынын актрисалык таланты көрүүчүлөрдүн мактоосуна татып, дагы сунуштар болсо макул болуусун өтүнгөндүгү аз эмес. Маалымат балагы, Аргумент.kg. Белгилүү ырчы Урмат Усенов: «Маданияттуу эл – ынсаптуу эл». Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин кеңешчиси, маданияттын мыкты кызматкери Урмат Усенов коомдогу актуалдуу темаларды камтыган сериал тартуу маселеси талкууланып жатканын билдирди. Бул тууралуу ал өзү маалымдады. Маданият министрлигинде кино жаатындагы ишмерлердин, баардык мекемелер, студия өкүлдөрүнүн катышуусунда коомдогу актуалдуу темаларды камтыган сериал тартуу боюнча талкуу болду. Максат – жаңы багытта иш алып барып, буга чейинки калыптанган стереотиптердин туткунунан бошонуп, мамлекеттик каражатты максимум кайтарымдуу колдонуу. Ал эми сиздерден темалар боюнча сунушун күтөм. Ар бирибиз салым салууга жетишели. Маданияттуу эл – ынсаптуу эл, деп жазды Урмат Усенов. Эскерте кетсек, учурда Кыргызстанда кино, өзгөчө комедия жанрында тасма тартуу кызуу өнүгүп жатат. Маалымат булагы, Заман.kg.